Бүгүн Бишкек шаарындагы Свердлов райондук сотунда жылуулук электр борборун жаңылоого байланышкан соттук иш уланып жатат. Өткөнкү соттук отурумда мамлекеттик айыптоочулар, айыпталуучулар Сапар Исаковко 15 жыл, Айбек Калиевке 17 жыл, Жантуру Сатыбалдиевке 11 жыл, Ольга Лавровага 7,5 жыл жана Осмонбек Артыкбаевка 5 миллион сом өндүрүп берүүнү талап кылышкан. Учурда айыпталуучуларга акыркы сөз берилип, сот кеңешме залына кирип кетти. Анткени чечим чыгарат, биз учурда тыныгууда чечимди күтүп жатабыз. Бишкектин Свердлов райондук сотунда коррупция боюнча айыпталып жаткан айыпталуучуларга карата соттун өкүмү угузулду. Мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаков жана улуттук энергетикалык холдинг ишканасынын мурдагы башчысы Айбек Калиев күнөөлүү деп табылып 15 жылга эркинен ажыратылды. Ал эми мурунку өкмөт башчы Жантуру Сатыбалдиев 7 жыл 6 айга соттолду. Электр станциялары ишканасынын мурдагы башчысы Салайдин Авазов коррупция беренеси менен күнөөлүү деп табылып 11 жыл 3 айга эркинен ажыратылды. Жогорку кеңештин депутаты Осмонбек Артыкбаев күнөөлүү деп табылып 5 миллион сом айып салынды. Мурунку каржы министри Ольга Лаврова 3 миллион сом айып пул төлөөгө милдеттендирилди. Электр станциялары ишканасынын башчысынын мурдагы орун басары Жолдошбек Назаров жана Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоону башкаруу боюнча топтун мурдагы аткаруучу директору Темирлан Биримкулов 2 жыл 6 айга соттолушту. Алардын жаза мөөнөтү өткөндүгүнө байланыштуу сот залы бошотулушту. Чечимди судья Инара Глядеттинова окуду. Мне давай дайм. Кыргызча эле орусча. Эми мен жакшы укпай калдым, но кийин өзүмдүн өзүбүздүн адвокаттан Биримкулов Темирланды чыгарып турат. Менин бир тууган иним болот. И вообще он не был акыйкатчылык жок, но хорошо. Жок, я согласна. Лаврову отпустили, его отпустили, Назарова и Османбека. А вот других не отпустили. Почему? Потому что и они были, их надо было чыгарыш керек эле. Эми бул өкүмдү биз билгенбиз. Ушундай чыгат экенчи. Ушул 9 айдын ичинде сот отурум, соттук териштирүү болуп атты. Айыптоо тарабынын бир дагы айыптоо пунктусу бекемделген жок. Ар бирин четке кактык. Бул ишке кызыгып, көңүл буруп следит этип жүргөн ар бир жаран муну түшүндү. Бул иш болгону мындай саясий буйрутма менен сфабрикованный, орусча айтканда ойдон чыгарылган иш. Атайын Сапар Исаковду биринчи орунда түрмөгө отургузуу максатында биз муну билгенбиз, мындай өкүм чыгат экенин. Жана бул өкүм бүгүнкү күндө Кыргызстанда бийлик эмнени кааласам ошону жасайм дегендин белгиси да. Кылмыш жок, эч кандай кылмыш жок бул ТЭЦ-ти модернизация кылууда. Тескерисинче өлкөгө пайда болгон. Бир да адамдын күнөөсү жок болчу. Ушул жерде 8 адамдын баарын кое бериш керек эле. Төртөөн кое берген жакшы, бирок мен айтат элем, мен жеке оюм. Төртөө да жөн чыккан жок, көптөгөн чоңдогон акчаны жумшап чыгышты. Мен бул жеке оюм. Бирөөнү да жөн кое беришкен жок. Коррупция болду деп мындай элге көрсөтүш үчүн мен баягы айтып кеткендей, биринчи максат Сапар Исаковду отургузуу жана коррупцияга окшоштуруш үчүн 3 адамды коррупция менен кетирди да. Бирөөсүн эле Жантөрө Жолдошовичке, Сатыбалдиевке карата статьяны өзгөртүп 7,5 жыл берди, калганына коррупция берди. Бул жерде элге мына коррупция болгон деп окшоштуруу максатында да. Апелляциялык сотко кайрылабыз, Бишкектик шаардык сотто. Бул иш бүтө элек, бул иш жаңы эле башталып атат менимче. Кийин бул деген бул ишти жанагы Райым Матраимовдун ишин менен салыштырсак да, анда көрөбүз, жанагы Райым Матраимовдун үстүнө бизди бийлик эчтеке кыла албай атат. Бүт баары далилденген, бул деген бай адам экени далилденген, бирок өмүр бою жанагы жөнөкөй служащий болуп иштеп аткан. Ошон байлыктар каяктан келди деп жанагы Кудай берди деген, бизди кылмыш кодексте да Кудай деген булак источник жок байлыктын. Аны далилдеш керек каяктан таптым деп. Анан ошондой Райым Батыров менен эчтеке кылбай атат да, анан кийин биз коррупция менен күрөшүп атабыз деп атат. Бул деген жөн эле саясий күрөш.
Мен бунтан ла айтваткан бул деген уже өкүмдү даярдап койгон болчу. Анткени мына төрттө тарадык, саат төрттө болгондой бул иш боюнча аябай чоң өкүм болуш керек болчу. Бул аз дегенде бир 10 сааттай жазыш керек болчу. Бул деген бат-баттан эле жазып, бат-баттан эле айтып коюп уже мурунтан эле уже даяр болгон өкүм. Окуянын чоо жайына кайрылсак, былтыр 26 январда Бишкек жылуулук электр борборунда өндүрүштүк кырсык болуп, шаардагы үйлөргө берилген жылуулук 7 күнгө төмөндөгөн. Кытайдан алган 386 миллион доллар менен жаңыланган жылуулук электр борборуна карата сын пикирлер күчөгөн. Бул факт боюнча кылмыш иши козголуп, тергөөнүн жүрүшүндө бир топ жооптуу кызматкерлер кармалган. Кийин бул боюнча билдирүү таратып, өндүрүштүк кырсык Бишкек жылуулук электр борборунун жаңыланган бөлүгүндө эмес, эски бөлүгүндө чыкканын белгилеген. Анда 1961 жылы пайдаланууга берилген жылуулук электр борборун жаңылоо шаарды кыйроодон аман алып калды. Мына ошол кыйроонун алдын алгандар бүгүн камакта олтурушат деп жазылган. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.